Балаңызды татыктуу тарбиялап, анын келечекте бактылуу болушун кааласаңыз, анда сизге айрым кеңештерди сунуштайбыз. Балаңызга түрдүү тажрыйбаларды колдонуңуз. Интеллекти жогору бала көбүнчө жаңы нерселерди үйрөнүүгө кызыктар болот. Бала өзүнө ишенимдүү болуш үчүн жашоодо тажрыйбасы мол болуусу зарыл. Психологдордун айтымында, адам мурда көнүп калган ишин оңой эле жасап жүрө бериши мүмкүн, бирок жаңы ишти баштоого эрдик талап кылынат. Балдарды талантына жана кызыгуусуна жараша тарбиялаңыз. Спорттун жаңы түрү, музыкалык аспаптарга үйрөтүү сыяктуу ыкмалар баланын жаш кезинен туруктуулук шыгын өнүктүрүүгө жардам берет. Алар кызыкпаган нерселерге мажбурлоого болбойт. Балаңыздын интеллектуалдык жана эмоционалдык керектүүлөрүн камсыздап туруңуз. Кызыгуу аркылуу гана баарын үйрөнсө болот. Балдар мектепке чейинки куракта көп суроо беришет. Кээде ата-энелер алардын суроолоруна жооп берүүдөн качышы мүмкүн. Бирок бул нерсе баланын өсүп өнүгүүсүндө маанилүү ролду ойнойт. Жөндөмүн эмес, аракетин баалаңыз. Балдардын жасаган ишин эмес, аларды окутууда мактап, ой жүгүртүүсүн өнүктүрүүгө көмөктөшүңүз. Жаш балдар көбүнчө ата-энесинин жасаган иштерин туурашат. Ошондуктан алар тил үйрөнүүгө кызыгабы, велосипед тебүүнү үйрөнөм дейби? Айтор алардын туура жакка кызыгуусун кубаттоо керек. Ката кетирүү коркунучтуу эмес. Ката кетирүү бул жаңы нерсени үйрөнүүдө курулуштагы кыш сыяктуу каражат. Андан алган сабак балдардын кийинки жолку аракетинде ийгиликтүү болуусуна шарт түзөт. Өзгөчөлүктөн абайлаңыз. Өзгөчөлүк балаңызды башка балдардан бөлүүгө себеп болот. Ал балдардын мазактоого кабылышына жана кыжырдануусуна алып келет. Балаңыздын каалоосун билүү үчүн мугалимдер менен кеңешиңиз. Акылдуу балдар көп учурда татаал материалдарга кошумча колдоого же өз алдынча эркин үйрөнүүгө муктаж болушат. Баланын жөндөмдүү экенин кантип билсе болот? Башкаларга окшогон эске тутуму, эрте окуй башташы, өзгөчө кызыгуулары же татаал илимдерге терең кызыгуусу, дүйнөдө болуп жаткан окуялардан кабардар болуп туруусу, ар дайым суроо берип туруусу, юмор сезими өнүккөндүгү, музыкага кызыгуусу, көзөмөлдөө астында болууну жактыргандыгы, оюндарга кошумча эреже киргизиши. Ушул өзгөчөлүктөр бар болсо, демек балаңыз жөндөмдүү.